Негизи саясий маданият, анан моралдык жоопкерчилик деген маселе парламентте барбы бүгүнкү күндөчү? Дегеним азыр мурунку президенттин эң жакын адамдары, шакирттери, ал кишинин учурунда кызматка баргандар, мамлекеттик сыйлыкты алгандар, материалдык жактан чоң жардам алгандардын баардыгы кийин башка экинчи жээкке өтүп анан парламентте сөз сүйлөп атышты. Бул тарабынан алганда кандай ойлор жаралат? Моралдык жагында коомчулукта түшүнбөстүк болуп атат. Бирок мен ойлоп атам, ошол СДПКнын мисалы үчүн депутаттары шайлоого барганда Атамбаев менен нике кыйган эмес окшойт. Түбөлүккө сен менен болом, эмне айтсаң ошону аткарам деген эч ким ант берген жок болуш керек менимче. Бирок шеф сиздин буйругуңузду аткарабыз деген болгон болуш керек да. Анан булар эми ушу 27 жылдан 29 жылдан бери шефтерин алмаштыра берип ушундай болуп калат экен да. Бир шеф болот, экинчи шеф болот, үчүнчү шеф болот, анан аягында жашы жетип калганда сиз айткандай кызыктай акыбалда калат да. Ушунча чоңдор болчу, баарына кызмат кылып жүрдүң, айта албай, анан кийин кетип атканда тепкилегенин кандай болот деген, бул чын эле сиз айткандай моралдык жагынан жоопкерчиликти талап кылса болот. Бирок ал бир гана шайлоо учурунда, эгерде ушул кишилер партияда тизмеде болсо, анда жарандын бир гана укугу бар, ушул тизмени колдонуш керек болду, башка жол жок. Ал эми мандатты ажыратуу же жоопко тартыш андай жол жобосу жок да. Негизи саясий туруктуулук деген жагдай бул саясатта өзгөрө бере турган түшүнүкпү? Мисалы ушул эле депутаттар азыр мурунку шефине деп коелу, сиз айткандай каршы чыгышса кийин дагы ушундай өнөктүк улана бериши мүмкүн эмеспи? Күткөн нерсе болот. Себеби мындай да, биз азыр кепилдик эч кимде жок экен да. Кепилдик көпчүлүктө жок. 1991 жылы биз декларация кабыл алганда эгемендүүлүк болгондо ошол мезгилде жетекчилердин көпчүлүгү коммунисттик партиянын мүчөсү болгон. Ашыкча борбордук органдардын мүчөлөрү болчу, жетекчилери болгон. Алар бир күндө көздөрү ачылып демократ болуп калышкан да. Анан 15 жылга жакын Аскар Акаевич менен ийгиликтүү иштеп жатышкан. Кээ бирлери кеткен, кээ бирлери иштеп аткан. Бираз убакыттан кийин алар ийгиликтүү Курманбек Салиевич менен иштешкен. Алар Аскар Акаев деле, Курманбек Салиевич деле борбордук комитеттин мүчөлөрү болгон. Кийин анан кем эмес ийгиликтүү Алмаш Шаршенович менен иштегендер бар. Ошондуктан алар мен ойлоп атам, уже көнүп калган да өзүлөрү да, анан эл да көнүп калган да. Бир багытта кетип бир идеяны туткан кармаган саналуу эле депутаттар бар да. Демек бул кырдаал дагы эле мындай башка ушул эле өңүттө уланышы мүмкүн экен да, э? Болушу мүмкүн. Мен айтканым, мына сиздин сөзүңүздү улантсак, азыркы иштеп жаткан президент өз өзүн алдабасын. Азыр кызмат кылып аткан, мактап аткан адамдар эртеси күнү кызматтан кеткенден кийин так ушундай ышкырып тепкилеши мүмкүн толугу.